Урматтуу бир туугандар, сабагыбызды улантабыз. Аллахым орзуларыбызды кабылдасын. Жараткан мээримдүү Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Урматтуу бир туугандар, биздин дагы бир чоң Кудай менен болгон мамиледеги дагы бир чоң бир жаңылышыбызга, катачылыгыбызга сиздердин көңүлүңүздөрдү буруп кетмекчимин. Урматтуу бир тууган, ар бир нерсенин бул жашоодо өзүнүн эрежеси, тартиби болот. Мисалы айтайлык, ошол биз минип жүргөн ошол унанын дагы ошол мисалы механикалык коробка баягы передача болсо, ошол нерсени биринчи бирге салып, анан экиге салып, анан үчкө, анан төрткө, кийин бешке дегенде бул өзүнүн бир эрежеси. Мисалы кайсыл бир мекеме болбосун, мисалы окуу жай боло турган болсо, кайсыл мисалы документтерди тапшыруу керек, эмне кылуу керек, бардык нерсенин өзүнүн эрежеси болот. Дал ошондой эле туугандар, жараткан Аллах Таалага болгон ибадат, Кудайга болгон сыйынуу дагы туугандар бул эреже менен болот. Бул жөн эле биздин жашообуздун эң негизги магызы Кудайга болгон ибадат боло турган болсо, демек бул ибадат дагы инсандын өзүнүн каалагандай эмес. Адамдардын көпчүлүгүнүн ушул катага жол койгунун себеби, негизги себеби жараткан Аллах Таалага биз Кудайдын каалагандай эмес, биз өзүбүздүн каалагандай биз сыйынабыз. Мына ошол нерседен биздин катабыз, биздин жаңылышыбыз ошол жерден кетип атат. Бул дегени биз Кудайга болгон ибадатыбыз, Аллахка болгон сыйынуубуз, бул биздин каалообуз. Мен мага мына ушул ыңгайлуу болуп атат, мен ушундай кылсам жакшы болот эле деп биз ошол нерсенин өзүбүздүн чечкен, өзүбүздүн көз карашыбыз менен сыйынып жатабыз. Бирок ошол ибадатты эмнеге биз мисалы жасап атабыз Кудайга? Аллах кабыл кылсын деп жасап атабыз. Кудайга бул пендечилик деп жасап атабыз. Аллахым кабыл кыл ушул жасаган ибадатты деп биз дуа кылып атабыз. Мисалы намазды эмнеге окуп атабыз? Орозону эмнеге биз тутуп атабыз? Мына ушул нерсеге, өтө назик нерсеге биз баардыгыбыз көңүл буруп коюшубуз керек. Биз ибадат кыла турган болсок, Кудайга сыйына турган болсок, биз Кудайдын каалагандай, Кудайдын талап кылгандай, ошол Кудайга жаккан сүрөтүндө биз ибадат кылууга тийишпиз. Милдеттүүбүз ошол нерсени жасаган. Жок, биз өзүбүз. Мисалы, мынакей адамдар орозонун башында 3 күн, ортосунда 3 күн, анан аягында 3 күн тутуп, мисалы бул адамдын өзүнүн каалоосу менен баягы ушул нерсе дагы ушундай кылса болсо керек деп, мисалы кээ бирлер ушундай кылып койсо болот деген адамдар бар да, бул өздөрүнүн пикирине таянып туруп ушул нерсени жасап атышат. Өлүм маселеси, мисалы биздин кыргыз элибиздеги өлүм маселеси, бул өлүм маселе, бул рух маселеси. Өлүм маселеси, адамдын руху, бул нерсе туугандар, бул таабут, Кудайга пендечилик кылуу маселеси. Бул жөн эле бир каада салт эмес. Бул дегени ошол эмне үчүн мисалы баягы ошол өтүп кеткен маркумга Куран окутуу, кыркын, анан жылдыгын, анан ашын деген нерсени эмне максатта мисалы ошол адамдар жасап атышат? Мисалы ошол маркумга бир жакшылык болсун деген максатты жасап атат. Демек бул дин маселеси, бул жөнөкөй бир баягы адат эмес. Бул дин маселеси. Ошондуктан бул дин маселени шариятыбыздын, Аллах Таала каалаган сүрөттө, Аллах ыраазы болгон сүрөттө болушу, же болбосо пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын көрсөткөн таалиминин негизинде мына ошол нерсе аткарылышы тийиш. Мына ошол нерсе, урматтуу бир туугандар, биздин жасаган ибадатыбыздын Аллах Тааланын алдында кабыл болушу дал ошол нерсе менен байланган. Туугандар, Аллах Тааланын ошол махабатына, Кудайдын сүйүүсүнө татыктуу боломун, Аллах мени жакшы көрсүн деген, эгерде пенденин ушундай ою боло турган болсо,
ал пенде ошол кудайга жагынуу, кудайга жагынуу ишин Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям көрсөткөн эреженин негизинде, ошол көрсөткөн жол, көрсөткөн таалимдин негизинде жасашы тийиш. Аллах таала айтканда кул ин кунтум тухиббуна Аллаха фаттабиууни юхбибкум Аллаху ва йагфир лакум дунубакум. Айткын о Мухаммад. Аллах таала айтып атат, Кудай айтып атат пайгамбарына. Айткын о Мухаммад, эгерде силер Аллахты сүйөм, Алланы жакшы көрөм десиңер, жакшы көрөм десиңер, менин артымдан ээрчигиле, Мухаммад алейхиссаламдын артынан ээрчигиле деп айткын, мына ошондо Аллах силерди сүйөт, анан ошондо Аллах силердин күнөөңөрдү кечирет деп атат. Ошондуктан эмне үчүн аалымдар керек коомго, эмне үчүн молдолор керек, эмне үчүн булардын милдети мына ошол ушул нерселерди элге жеткизүү, элге жеткизүү. Молдонун милдети баягы бизге каныбызга сиңип калгандай бир адам өлгөндө бир гана ошол өлүм траурунан келип ошол бир эки обрядтарды ошондой эселерди жасап анан кийин бир куран окуп анан түйүндү түйүп берсе ошону көтөрүп кете бермей нерсе эмес. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям эгерде бир гана ошол өлгөндөрдү кантип узатуу керек, бир гана ошол өлгөндө жууп анан кепиндеп туруп эле бир гана ошолорду көмүп коюу маселесин анан андан кийин аш берген анан кырк берген жылдыгын ошол нерселерге катышып ошол жерде бир эки куран аятын окуп коюп ал куран аятын же өзү түшүнбөй же башка бирөөгө ичиндеги чындык акыйкатын баяндагысы келбей бир гана ошондой ритуал менен жашаган болсо анда биздин Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям пайгамбарыбыз эч качан Меккеден куугунтук болуп Мадинага дагы кетмек эмес. Эч бир пайгамбар башына ушундай проблема өтмөк эмес. Ушул нерсеге мен көңүлүңүздөрдү бурганды кааладым. Анан мына ушул көптөгөн ушул азыр абдан кыйналып, ушундай инвалидмин, дагы бир көп ушундай эмелер келип атат. Ушундай паралич болуп жатып калган, кыйынчылык болуп, ушул баардыгы Кудайдан, эмнеге мындай деп ушундай тарзде жазылган SMS-терди аябай көп көрүп атам. Урматтуу бир туугандар, мусулмандар, бир нерсени жакшы биз түшүнүп алышыбыз керек. Тагдырдын ачуусу, таттуусу Аллахтан деп билебиз. Бирок ошол ачуу дегенде жамандык. Жамандык дегенде бул дүйнөдө Аллах Таала тарабынан келген тагдыр менен келген нерседе туугандар эч качан абсолюттук жамандык бул Кудайга таандык эмес. Кудайдын берген нерсесинде андай нерсе жок, ичинде камтылган эмес. Ар бир Аллах Тааланын бир нерсени Кудайым жасаган болсо, ошол нерсени бир максат менен, ичиндеги бир камтылган бир даанышмандыгы менен, бир себеп менен ошол нерселер келет. Иншааллах ыймандуу адамдын абалы кыйынчылык болсун, жыргал болсун, бардыгы иншааллах ыйман менен жашай турган болсо, бардыгы ушул ыймандуу инсанга сооп боло берет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошон үчүн айткан, ыймандуу пенде ушул дүйнөдө жер бетинде жүрүп ушул канчалык кырсыктап ушул ооруларга ушундай чалдыгып ушинтип жүрө берген, бул көз жумаарда үстүндө мындай дагы кичинекей дагы бир күнөө калбаган абалда кетет. Аллах таала ушул келген кырсык менен адамдын күнөөсүн тазалап турат. Ушул нерсени жакшы түшүнүп алышыбыз керек иншааллах. Молдолор да пара жейби дейт. Молдолорго пара бербегиле, ошондо жебейт. Бербеш керек да. Бул туугандар Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям эмне үчүн ошол кээ бир нерселерди баардын күнөөлөрдү теңшер кылып койду? Мисалы пара боюнча. Параны алган, параны берген, ошол паранын ортосунда жүгүрүп жүргөн ортомчу бардык күнөөгө тең шерик. Мынакей бардыгы күнөөгө тең шерик. Ошондуктан бул паранын аты канчалык өзгөрбөсүн, бул сиз үчүн белек, бул тигиндей мындай аты өзгөрбөсүн, пара ошол боюнча кала берет эч качан. Мисалы баягы ичип жаткан мисалы ошол ичимдик, мисалы алкоголдук ичимдик боло турган болсо, муну сиз
баягы ушундай баягы тоолон түшкөн булактын суусу деп ошентип ичесизби, же бул гранатовый ошол анардын согу деп ичесизби, бул нерседен ичиндеги эме маңыз өзгөрүп калбайт. Арам ошол ошол бойдон кала берет. Ошондуктан Кудайым ушундай нерселерден сактасын. Маркумду акыркы сапарга узатуу боюнча дагы кайталай аласызбы, аяк жагын гана угуп калдым, сизге Аллах ыраазы болсун дейт. Туугандар, мен айтып атам, маркумду узатуу деген нерсе бул дин маселеси. Бул ибадат маселеси. Ошондуктан ибадат маселе менен дин маселе эч качан инсандын өзүн каалагандай ритуалдарды жасап өзү каалагандай нерсени кылбаш керек. Бул динге таандык болгон нерсени инсан өзүнүн пикири, өзүнүн ою менен жеке өзүнүн авторство, өзүнүн чыгармачылыгына таянып туруп жасаган бул болбойт. Туура эмес деп ушул нерсени туугандар айтып атабыз. Жана ошондой эле мисалы кийинки ошол пайшамба алиги, 40 жылдыгы, анан ашы, мына ушул сыяктуу нерселердин бардыгы туугандар баягы бизде мындай да бул жакта бирөө расход кылып союп бул нерселерди өткөрүп койгон да. Өткөрүп койгон. Эми башкалар кылбай койсо, бул ич ооруп атат да. Мен кылбадым, мен кылганмын. Эми булар эмнеге кылбаш керек? Ошондуктан көпчүлүгү бир биздин ошол аксакалдар тартынып кыжалат болгон жери биз жеп жүргөнбүз да, биз да жегенбиз. Эми жеп-жеп анан кантип биз кылбай коебуз ошол нерсени? Мына ошол нерсе көбүрөөк кыжалатчылык. Туугандар, дал ушундай кыжалатчылыктын себеби менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын бир тууган авасы Абу Талиб ля илаха илляллах Мухаммадур Расулуллах деп ушул иман келимесин айтпай койду. Элдер эмне деп айтат? Бул Абу Талиб карганда ушул жээнин ушундай сөзүнө кирип кетип өзүнүн ата бабаларынын дининен кайтып кетти. Кайтты бул адам, сөзүнөн кайтты, ошол принциптарынан кайтты берди деп ошолордун сөзү бул адам үчүн баягы мына адамдардын баягы намысы, алардын баягы сөзү бир нерседе турсам ал нерседе эч качан кайтпаймын деген ушундай баягы аска зоо болушу мына ошол дин иманга келбей калгандыгы себеп болду. Бул нерседен ал адам утуп кеткен жок. Дал ошондой, эгерде бүгүн биз ушул нерсени дагы ушундай жол тута турган болсок, эч качан биз утпайбыз. Бул дүйнөдө туура ошондой баягы көкүрөгүн көтөрүп мен ушундай принцип менен жашайм деп жүрүшүбүз мүмкүн, бирок акыретке барганда чоң зыян күтүп турат бизди.